Куранды толук сонун жаттаган, фыкхты аябай сонун өздөштүргөн, айтор шар'ий илимдин баарын өздөштүргөн, бирок акыйда илимине келгенде тайкы, муътазилалардын түшүнүгү аралаш же бир өтө эле өз алдынча окуп изденем деп адашып, Аллага жакпаган, туура келбеген нерсе окуп, чечим чыгарып алды, эмне болот дейт. Тобо кылсын, тобо кылсын. Айтышты, амалдары күйүп кетет деп далил кайдан алабыз? Куран, хадистен таба албадык, себеби көп окуй албадык. Мен таппасам, жок дегендик эмес деп сизден сурадым дейт. Эми акыйда туура эмес, амал күйүп кетет да. Суфаларда келет да, амалы жок, акыйдасы жок болсо, 100 жылдык амалы желдир дейт да. Акыйда туура болмоюнча амалдар күйүп кеткен. Чын эле акыйда туура болуш керек. Канча жакшылык кылып, бирок Кудай тааныбайсаң, өтпөйт да. Ага далил толтура, ага далил деген толтура. Ал бул жанагы диндеги зарыл билинген маселелерден.